Маалымат болгонун айтпайсың, жөн эле элдин баарын паника кылып. Могул мыйзамды аткарып берсек, мен жанталашып атам, монун началында. Бүгүн сүйлөштүм уже. Мону деген видеого Арттара туруп эле тартыңыздарчы, элди кызып баратабыз. Могул жерде. Наоборот, видеого тартса жакшы болуп атат, түшүрчү, тартса. Мейли, анда бир айга. Жаңгыз эле ачайын эмес, күнөөсү бар. Мынакта элдиси бар, элдиси бар. Улан, улан, жөн сүйлөбөйт, сен элдин баарын эме кыла бербейчи. Жаткан мамашаны, инилерин чыгаргыла. Бүгүн аны картошкасын ким айдайт, жерин ким сугарат? Күчүндө 10 тонна картошка бербейсиң, 10 тонна картошка алам, алчы. Бир айдан. Семьясын ким багат? Бүгүн чыгаргыла. Анан мына могу жерден дагы суроом бар мына өкмөткө, могу жердеги депутаттарга. Эй, депутат, мына өкмөт, силерчи, биз казанга салып берсечи, астына от жакчы силер экенсиңер. Ушу бизге депутаттар сурады акыбалыбызды, мына бышырып жеди кылды. Салып берип атат. Эмне кылды? Мына бирөөгө мына акыл сураган жок бир депутат. Эжекелер. Мына чыдап келдик. Туура сөз айтпай. Эме, эл журт. Отургула, бирөөнү укпачы. Калыр экен, уккан. Мен түшүнүп атам. Атың ким эле? Нурбек. Нурбек, балам. Неме? Силер туура маалымат бергиле, онун да ачып бергиле, элдин талабы ушул. Эгерде жанакындай оору болгон болсо, кайрылабыз биз. Каражан үчүн. Илибойбуз, кайрылмакпыз мына. Илимге чуркапчы. Илибойбуз, эгерде оорусакчы, мына. Бул кишилер да кайрылмак. Ошон үчүн силердин эле колуңарда маалыматты туура берген, туура эмес бергендин барчы. Андан көрө мына элдин талабын уктуңуздар. Чырдын да кереги жок, Рамазан айы. Андан көрө элге, журтка тынччылык тилейли. Өйдө жакка туура маалымат бергиле. Мына ат башы буюрса сууп калды. Силердин эле колдо да. Отуруп алып эле. Анализдерин көргөзөйүн. Жок, мен түшүнүп атам.